Баарыңарга салам! Келе жаткан жаңы жылыңар менен! Балдар, силер келе жаткан жыл кайсы жыл экенин билесиңерби? Ооба, келе жаткан жыл балык жылы. Бүгүн мен силерге балыктар жөнүндө айтып берем. Жакшылап уккула. Балыктар сууда жашоочу омурткалуу жаныбарлардын чоң классы. Дене узундугу 1 сантиметрден 20 метрге чейин, кээде салмагы 1 килограммдан 12-14 тоннага жетет. Алар торпедо, цилиндр, жалпак, тасма, тегерек, ай сымал болот. Бири биринен чоңдугу, түсү, формасы, түзүлүшү менен айырмаланат. Балыктардын түзүлүш өзгөчөлүгү, органдарынын функциясы суудагы жашоо шартына, экологиясына байланыштуу. Жашоо узактыгы 1-2 жылдан 100 жылга чейин. Балыктар кемирчектүү жана кылкандуу деп эки класска ажыратылат. 20 миңден ашык түрү бар. Алардын 36 түрү Кыргызстанда кездешет. Балыктардын эл чарбасында мааниси чоң. Адамга керек белок заттын негизги булагынын бири. Эти, икрасы, майы, сөөгү да өтө баалуу. Балдар, балык жөнүндө маалыматыбыз ушундай. Силер менен мен, Нагима. Саламатта калгыла!